8-нен 10-чу декабрга чейин Бишкек шаарында Жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин жыйыны өтөт. Буга байланыштуу Манас аэропортунан тартып, борбордук көчөлөргө маал-маалы менен чектөө киргизилет. Бул учурда чет өлкөлүк делегаттарды тосуп алуу, коштоп жүрүү иш-чаралар өткөрүлөт. Кыргызстанда өлкөдө өткөрүлүп аткан мамлекеттик деңгээлдеги иш-чара учурунда Бишкек жана Чүй көчөлөрүнүн маал-маалы менен жабылып турат. Айта кетсек, мына биринчиден аэропорттон тартып Бишкек шаарына чейинки чоң жол жабылат. Андан тартып Чүй көчөсү, Фуч көчөсүнөн тартып Манас көчөсүнө чейинки бөлүгү жабык болот. Андан ары Манас жана Чыңгыз Айтматов көчөлөрү жогоруку көздөй Чүй көчөсүнө тартып мамлекеттик резиденцияга чейинки бөлүгү жабылат. Борбор Калада 8-чи декабр күнү инвестициялык форум, 9-чу декабрда Евразиялык экономикалык кеңештин жыйыны өтөт. Мунун негизинде чектөө киргизиле турган көчөлөр: Манас аэропортунан Фучик көчөсү менен Чүй проспектисине чейин, Чүй проспектисинен Фучик көчөсүнөн тартып Манас проспектисине чейин, Манас жана Чыңгыз Айтматов проспектилеринин Чүй проспектисинен мамлекеттик резиденцияга чейин, мамлекеттик резиденциядан Доорунбек Садырбаев көчөсү менен Атабейит мемориалдык комплексине чейин. Бул үчүн Чүй облусунун жол кыймылынын коопсуздугунун башкы башкармалыгына да тийиштүү милдеттер жүктөлгөн. Алар шаарга чейинки облустук аймактардагы тийиштүү аянтты көзөмөлгө алышат. Бизге Чүй облусунун жол кыймылынын коопсуздугунун башкы башкармалык талаптары жана Кыргыз Республикасынын жол кыймыл коопсуздугунун башкы башкармалык талаптары ушул келген чет өлкөдөн келген конокторду тосуп алуу, жол коопсуздугун камсыздоо, кайра делегациялар бүткөндөн кийин узатуу максатында күчөтүлгөн тартипте иш алып барабыз. Чүй облусунун жол кыймылынын коопсуздугунун башкы башкарманын кызматкерлери толук саны айтылбайт, бирок болжол менен 100 кызматкер иш алып баратабыз. Жол коопсуздугун көзөмөлдөө кызматкерлери көчөлөрдүн четтеринде автоунааларды себепсиз токтотпоону, шашылыш убакта телефон номерун калтырып кетүүнү эскертишет. Ээси жок унаалар убактылуу токтотуучу жайга жеткирилет. Ал эми айдоочуларда мыйзамды сыйлоого, угууга жана жол эрежесин сактоого чакырышат. Жалпы айдоочулардан суранып кетмекчибиз. Мына бүгүнкү күндө мамлекеттик деңгээлдеги чоң иш чара болуп жаткандыктан бир 2-3 күн түшүнүү менен кабыл алып, ушул чектөөлөр киргизилген көчөлөргө автоунааларды колдон келсе токтотпостон, ушул жол эрежелерин сактап токтоткон учурда дагы автоунаалардын алдыңкы терезелерине уюлдук телефондорун калтырып кетүүдөн биз өтүнөбүз. Ооба, конечно, булар коноктор келип аткандан кийин тосуш керек. Жол эрежесин жакшы сактап, бири бирин сыйлап эле гайлер көрсөтүп кайсы жака бурулганын бурулуп сөзсүз угуш керек, сөзсүз угуш керек. Угуш керек. Ооба, угуш керек. Мыйзам бар да, ошон үчүн мыйзам менен жашаш керек. Эми ошо мыйзамды сыйлап, ошо жол эрежесин сактап, айдап неме кылып жүрүш керек? 40 жерде 40, 60 жерде 60, айдаган жерде айдап, ошону эмне кылыш керек? Мындай билдирүү алдын ала эскертилген. Ал эми оор жана өзгөчө кооптуу жүк ташуучу унаалардын айдоочуларына убактылуу токтотуп туруу сунушталат. Асылбек Байалиев, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.